Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Сатууга бүгүн буюрса Европа жылкысы чыгат. Азыр ушул тайды көрсөтүп беребиз. Документтери менен, достор. Польский. Параметрлер экен, достор. Кашкасы, мурдун учундагы, туулган айы, жылы 2023, 25, 03 ай экен. Слазка экен порода. Бою, достор, 1,60 плюс экен. Күрөң кашка экен. Бастырыңчы. Бишкектен, достор, Лесное деген айылда, достор. Кайтара бериң, э. Баасын дагы сурайбыз, баасын дагы айтып беребиз, достор. Ушу адрестерге келип көрсөңөр болот. Соору жактарын карагыла. Күн аябай ысык, достор. Жылкынын чымындаганы ушундай көчөдө жүргүзбөйт экен. Кабак баш, кулак өтө жакшы экен жылкыда. Достор, бул тайдын баасы 15 000 доллар экен. Кеми болот экен. Европадан дагы өздөрү чоң акча калтырышкан экен муну. Өтө жакшы жылкыдан дейт. Линиялары Кыргызстанда азыр чуркап жүрөт дейт, алдыңкы аттардын катарында дейт. Линиясы өтө жакшы болгон үчүн, достор, акчасына карабай алдырышкан экен. Акча керек болуп сатышып атыптыр ээси. Карагылачы кулак башты. Баазы айтылды, достор. Эми жакшы нерсе, жакшы жылкы жакшы акчага сатылат, достор. Анан арзан жылкыга жакшы нерсени эч ким саткысы келбейт. Сол буту колдун узундуктарын карагыла. Чоңдугу 1,60 плюс экен, достор, бою дагы. Айланып көрсөтүп берейин. Баштын форма, кулактары өзгөчө экен, достор. Кашказы, мурдун учундагы.